Башкы прокуратура дагы бир депутатты жоопко тартууга макулдук сурады. Адахан Мадумаров абакта калтырылды. Азимбек Бекназаров президентке кайрылды. Жаңы жылдан тарта Бишкекте жол керек кымбаттайт. Ушул жана башка кабарларды кеп кылам, саламатсызбы. УКМК 26 декабрда сотко чейинки өндүрүштүк материалдардын негизинде Чүй облусундагы 40 ашуун күрөөканалардын ишин текшерди. Атайын кызмат тараткан маалыматта күрөөкана ишмердиги боюнча мыйзамдын лицензиялык документтери, күрөөгө койгон мүлктөр боюнча талаптарынын аткарылышы жана каражат булактары текшерилди. Жыйынтыгында ломбардтын жетекчилери 3% төмөндөтүү боюнча милдеттеме алышты. Көп өтпөй күрөөканалардын ээлери 3% төмөндөткөнүн күч органдарынын ишин колдой турган Я, Янфур Рустам Рахимович, являюсь владельцем ломбарда «Уют Плюс», который находится на территории города Кан, Искадинского района Чуйской области. Поддерживаю полную проводимую работу органов власти страны. В этой связи принято решение о снижении процента ставки при выдаче денег под залог, в частности под залог золота. Данные меры предпринимаются в целях облегчения финансовой нагрузки рядовым гражданам, вынужденным обращаться в ломбард ввиду возникших трудовых жизненных ситуаций. Эске салса, буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев чоң үстөк пайыз менен иштеп жаткан күрөөканалар элди тонуп жатканын билдирген. Бишкек шаардык кеңеши бүгүн 27 декабрдагы отурумунда борбордо муниципалдык автобус троллейбустарга жол керени кымбаттатууну колдоду. Ага ылайык накталай төлөө менен жол кере 20 сом, тулпар картасы менен 17 сом болот. Мегапэй электрондук капчыгы менен төлөгөндөргө жол керенин баасы 11 сом бойдон калат. Жаңы тариф токтом расмий жарыялаган күндөн кийин 15 күн өткөндө күчүнө кирет. Жыйында Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев жол керени көтөрбөсү азыр сатып алган жаңы автобустарды дагы жоготуп алуу коркунучу бар экенин айтты. Буга чейин муниципалдык автобус троллейбустарда жол керени накталай төлөсө 25 сомго көтөрүү сунушу берилип, ал ишке ашпай калган. Башкы прокурор депутат Эмил Жамгырчиевди кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн парламентте макулдук сурады. Эл өкүлү кылмыш жаза кодексинин 378 беренеси мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү боюнча айыпталууда. Курман Кузулушевтин киргизген сунушун төрага Нурланбек Шакиев окуду. Турсаңыздар, мен сунуш кылып күн тартүүнө киргизем. Сиздердин добушуңуздар менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Жамгырчиев Эмил Эриковичти Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 378 беренесинин 1-чи бөлүгү жана 378 беренесинин 1-чи бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмыштарды жасагандыгы үчүн кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууга макулдук берүү боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Зулушев Курманкул Токторалиевичтен сунуш келип түштү. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 138 беренесинин 3-чү бөлүгүнө ылайык ушул регламентте жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын статусу жөнүндө мыйзамда каралган учурларда башкы прокурордун соттун сунушу келип түшкөндө Жогорку кеңеш атайын депутаттык комиссияны түзүү жөнүндө маселени 48 сааттын ичинде кезексиз тартипте карайт. Андыктан урматтуу депутаттар, ушул маселени комиссия түзүү боюнча күн тартибине киргизем. Добуш бериңиздер. Мындан улам Жогорку кеңеш эл өкүлүнүн ишине кылмыштуулук бар жогун иликтөө үчүн комиссия түзүп, курамына ар бир фракциядан бирден депутат кирди. Бул арада депутат Нуржигит Кадырбеков улам бир депутатты жоопко тартууга уруксат бере бербей, парламенттин аброюн сактап калууга чакырды. Урматтуу депутаттар, өзүбүздүн айырды өзүбүз төппөйлү. Бирден динозавр келип тиштеп алып кеткенде алып кете берсе депутаттардын кайсыл аброю калат. Ошо үчүн комиссияга азыр адам беребиз, бирок бүтүм дышына чыгарып бергиле биз колдобогудай бололу. Мына көрдүңүздөр, бир вице премьер канча келип бетибизге түкүрүп кетти, канча сурандыңыз, өзүңүз 3 жолу айттыңыз, бердиби, берген жок өкмөт. Ошон үчүн өзүбүздү өзүбүз сыйлайлы, кезек кийинкиси сага келет, ушуну эскертип коеюн. Бизден Айжигитов. Рахмат, бул жерде талкуу кылышты кереги жок, жөн эле комиссия. Сиз мындай пикириңизди ошол талкууда сүйлөңүз, талкууда айтсаңыз болот. Аталган комиссиянын курамын бекитүү боюнча добушка коем, добуш бериңиздер. Ал эми Альянс фракциясынын лидери Жанар Акаев бул иш боюнча күч органдарынын жетекчилери маалымат береби деген маселени козгоп, спикер Шакеев
башкы прокурор Курманкул Зулушов менен УКМКнын төрагасы Камчы Экташиев парламентке келерин билдирди. Нурлан Бектурмекович, бул боюнча тиешелүү жетекчилер, күч органдарынын жетекчилери келип өздөрү түшүндүрүп беришет да. Эмне маселе боюнча кайсы кылмыштын негизинде түшүндүрүп беришет өздөрү? Мен башкы прокурор келтирген беренелерди окудум. Мен ойлойм баарыңыздар ошол беренелерди окусаңыздар түшүнөсүздөр. Сөзсүз түрдө башкы прокурор УКМКнын төрагасы келип комиссия ушул жерден суроолорго жооп берет. 41 жаштагы депутат бир ирет камалып, ага укук коргоо органдарынын буга чейин дагы суроосу жана иши болуп келген. Анткени менен ал былтыр кыргыз-өзбек чекара келишимине каршы добуш бергенден кийин бийлик менен мамилеси бузулганы айтылып жүрөт. Буга чейин ал бийлиге көзү түз ачык сын айтпаган депутат катары мүнөздөлүп келет. Бишкек шаардык соту бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровдун иши боюнча адвокаттардын апелляциялык арызын карап, депутатты 9 февралга чейин абакта калтыруу чечимин күчүндө калтырды. Буга чейин райондук сот Мадумаровду 9 февралга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарган. Судья Мирбек Сатарбек уулу Жогорку Кеңештин 75 депутатынын саясатчыны үй камагына чыгаруу өтүнүчүн дагы эске алган эмес. Бийликтин дарегине ачык сын айтып келген парламенттеги жалгыз оппозициялык фракциянын лидери 2 сентябрда кармалып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына камалган. Тез арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада бүгүн 27 декабрда Агентправат иши боюнча соттук отурум уланды. Анда соттук отурумдун тартибин сактабаган үчүн саясатчы Азымбек Бекназаров сот залынан чыгарылды. Судья 20 декабрдагы жараянда дагы ушундай эле чечим кабыл алган. Бекназаров сот залынан президентке кайрылуу жасады. Мен бүт президенттин бүгүн кайрылып коёюн деп атам жаңылдын алдында. Өткөндө президентке эми үчүн президентти алдадым. Элчиден акча алды деген маалымат ичинде жок экен го. Мага айтты убактылуу прокурор менен соттор бере алган жок. Десем ошондой суроо берсем судья сиз айттыңыз беле президентке элчилерден акча алган десем жок деп айтты. Эми үчүн президентти алдайсыз анда? Эми үчүн бизди кемпир башын үйдөнүздө шерменде кыласыз десем мен тартип бузбасам да чыгарып берди. Муну жакшы билесиңер. Бурок иштин ичинде урматтуу президент биз элчилерден акча алды деген бир маалымат факты турмак тамга да жок. Бурок иштин ичинде Максим Бакиев 200, Садыр Жапаров 200, Ташиев 200 миллион доллар жалпы 600 миллион акча алган Кемпироват үчүн деген маалымат бар. Раз сиз каалайсызбы жабык ачык соттук териштирөм деп анда биз да ошого барабыз. Сизди ошол аргасыз болобуз. Ошол 200 миллион алгандыгыңыз чынбы жалганбы деп татташка туура келебиз. Мен ушуну айтып коеюн деп анан президент ушунун кереги бар беле сага? Кемпироват саясий иш. Саясий ишти саясий сүйлөшүү жолу менен бүтөлдү деп бир жылдан бери аксакал катары сүйлөшүп атам. Бирок сиз ага болуп эле кайрадан эле бизге бир жалаларды жабыштырып атасыз. Акыркы жолу жылдын аягында суранам. Эгер ушинтип жалаларды териштире берсек жылдап кетет. Жогорку сотко чейин барабыз. Бизди соттой албайбыз, бирок Кемпироват саясат аренеден түшпөйт. Эртеби кечпи сиз 200 миллионго, Ташиев 200 миллионго, Максим Бакиев 200 миллионго жооп беришке туура келет. А бир жөндөн да эч кандай маалымат жок. Ушуну билип алыңыз. Керекпи сизге ушуларды такташтыруу? Анда биз даярбыз. Тактайбыз ушуну. Эртең менен сотко биз Кемпироватчылар кайсы бир элчиден акча алды деген маалымат жок. Биздин сотубузда андай маалымат жок деп сотко кайрылган. Бирок биздин Кемпироват ишинин материалдарында бийлик өкүлдөрү 600 миң доллар Кемпироват боюнча акча алган деген маалымат бар деп сотко айткан үчүн 600 миллион доллар. Бекназаровду сотко алып келбей коюшту. Бекназаров түрмөдө жатат, биз бардыгыбыз келдик. Жалгыз гана Бекназаров келген жок. Бийлик өкүлдөрү Кемпироват үчүн 600 миллион доллар акча алган деген биздин ишибизде бар деген үчүн сотко алып келбей коюшту.
Бул арада ушул эле иш менен абакта отурган оппозициялык саясатчы Бектур Асанов дарыланууга муктаж. Бул тууралуу иштин фигуранттары Асановду дарылануу үчүн үй камагына чыгаруу өтүнүчүн беришкенин билдирди. Медициналык заключениясы бар. Операция болсун срочно деген. Эки операция жасалыш керек. Бирок ага карабай. Келди бул мыйзамды сыйлап. Бирок мына мыйзамды сыйлоо көрүп атасыңар кандай акыбалда жатат. 20 күндөн бери жүрөт. Мына жатап тура албайт. Отурганга болбойт. Доктурлар кечиги бар. Ошону ким чакырды? 10 мүнөттөн ашып отурганга болбойт. Ошого карабастан да кемире алып келишти бүгүн сотко. Ошо сайтты ким чакырат? Бирок немелер чакырат? Силер чакырат. Биз чакырып элеби? Чакырат. Эл билиш керек да мына эме. Алай экен, Бектур айтып өткөнчөлүк мойнундан кирже дейт. Мен моюнда кыймылдаган, кече главврачка бардым. Завтра врач бар экен 29-уна. Кече биз убакта барайт деп. Алам 29-ка жазам деди. Сол кол, алам жазды. Башта кирди. Башта чыкпа кой. Анан сот ап келди, ап келди, ап келди. Башта келди. Буга чейин ген прабатты коргоо комитети абакта Бектур Асановдун башы жарылып, моюн омурткаларына залака кетип, ооруну басаңдатуучу дарынын күчү менен жатканын абалы оор экенин билдирген. Учурда ген прабат иши боюнча 11 адам камакта отурат. Ысык көлдөгү Жыргалаң санаториясында коттедждерди курган жумушчулар акчаларын ала албай жатканын айтып кайрылуу жасашты. Куруучулар 5 айдан бери айлык акы ала албай жатканына нааразычылыгын билдиришти. Быйыл санаторийин президенттик администрациясынын балансына өткөн. Сколь областынын могу Жыргалаң курортунда ушул жерде иштегенбиз. Жаздан бери иштеп, жайды жайлап иштеп, үй бүлөбүздү багабыз деп баары ушул жерде турган туугандарыбыз менен. Ушул жерде могу коттедждердин баарын бетондорун куюп, баарын бүтүргөнбүз. Бизден кийин иштеп кеткендер акчаларын алып турда, биз акчабызды ала албай атабыз. Уже 4 айдан ашты, 5 айга жакындап калды Улукбек. Ушул үндөрүбүздү ушул жерде карапайым элдин үндөрүбүздү жогору жака жеткизбесең жакшы болот эле. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич жана УКМКнын төрагасы Камшыбек Кыдыршаевич, сиздерге ушуларды тез аранын ичинде чечип бериңиздерди суранат элек. Биз аябай эле сабыр менен күттүк. Мына күндө эртең, күндө эртең болуп келатат. Биринчи күн дейт, биринчи күнү келсең үчүнчү күн дейт. Ушинтип эле алдап келе жатат да, бул кайсы фирма экени дагы чоңдорго да чыга албайбыз эшиге. Жумушчулардын алдындагы карыздын жалпы суммасы 5 миллион сомдун тегерегинде экенин билдиришти. Белгилей кетсек, 10-сентябрда президент Садыр Жапаров реконструкцияланганда кийин санаторийге барган. Эс алуу жайын капиталдык реконструкциялоо жана курууга 150 миллион сомго жакын каражат жумшалган. Күнгө алынган кабарлардын топтому ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.